Акыркы бир жумада аба ырайынын кескин өзгөрүшүнө байланыштуу Германиянын Deutsche Bank'ынын колдоосу менен Кыргызстан Кызылай коому ишке ашырган божомолдун негизинде аракеттер долбоорунун жүрүшүндө муктаж үй бүлөлөргө жардам көрсөтүлдү. Кезектеги гуманитардык жардамды таратуу Нарын районунун Оттук жана Эчки башы айылдарында жүргүзүлүп жатат. Былтыртан баштап Нарын облусуна 2 айылга ушундай жардам келип атат. Бул жардамдын ичинде 50 үй бүлө муктаж атайын критерий менен тандалган. Ошол үй бүлөлөргө жылуу буюмдар, матрас, төшөк, фольга, терезени жылуулатчу салафан, жылыткыч, электрожылыткыч, азык-түлүк жана таш көмүр берилет. 10 айыл өкмөтүнө караштуу 2 айылдан социалдык жактан колдоого муктаж 50 үй бүлөгө жылуу журкан, жылыткыч, терезени сууктан калкалоочу каражаттар жана азык-түлүктөр таратылды. Элдерге толук маалымат болуш үчүн өзүлөрүнүн Кызылай коом киресинин критерийси бар болчу, ошонун негизинде атайын мониторинг жүргүзүп, ошолор менен биргеликте анан каралып, ошо элдерди өзүлөрү тандап алышты да. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө ушу күн жардам таратылып жатат. Кызылай коому жылда облус аймагынан 2 айыл аймагын тандап алып жардам көрсөтүшөт. Бул жолку тандоого Ат башы районунун Акжар айылы менен Нарын районунун 10 айыл өкмөтү камтылып, социалдык жардам өз максатына жетти. Мындай долбоорлор дагы ошо Нарын районунун бардык айыл аймактарында болсо деп кызматташып атабыз, сүйлөшүп атабыз, сүйлөшүүлөр жүргүзүп атабыз. Эң негизгиси ошо бизде 10 айыл аймагында 500 үй бүлөдөн ашык аз камсыз үй бүлөлөр бар. Бирок ушу Кызыл Жарым ай коому бирок өздөрүнүн критерийлерине карата ошо 50 үй бүлөнү тандап алышыптыр. Ошолордун ичинен 50 үй бүлөгө таратылып атат. Өз кезегинде күтүүсүздө мындай жардамдардын көрсөтүлүшүн айылдыктар кубануу менен кабыл алышып, аз да болсо муктаждыктарын чечүүгө өбөлгө болгондугун билдиришти. Жигиттерге дагы чоң рахмат. Муреки күнчүлүгү чектелген балдарга бир аз да болсо жардам да булдук, чоң жардам билинбеген менен. Чоң рахмат, ишиңер илгери болсун. Жардам бергенине чоң рахмат. Ушул коомдо иштегендердин баарына чоң рахмат. Өмүрлүү болсун, бактылуу болушун, ушинтип элдин керегине жарап жүрө берсин. Биз дагы алганыбызга сүйүнүп атабыз. Жылдын башында эле ушундай жардам алганыбызга. Ошентип долбоордун быйылкы кыш айлары үчүн каралган жардам жыйынтыкталды. Ал эми келерки жылы дагы шартка жараша айылдар тандалып алынат. Бул үчүн айыл өкмөт башчылары активдүү иш алып барып, аталган уюм менен кызматташтыкты жүргүзүү зарыл. Диана Советбекова, Бакыт Самсахунов, жаңылыктар Нарын району.